Тапшырмак дегендер жокпу? Керек экен деп. Жок, эң 12-чи. Кайсы? Андан кийин бизден, андан мындан кийин эле. Эме сыяктуу болуп келет. Эртең ошону көрүп алып кетели, э. Мына я бирок кетип атпайбы. Балдарыбызга бата берели. Амин. Кеңсин командасыбы? Ооба. Тилегине күч. Бара берет. Бери жагы бара берет. Бир жактарына барган ошол ошол ортого чыккан алыс турда кайдан Бир жакшы болот элек айтып коеюн деп атам. Анан бизге кантса келип туруп. Эме иште. Айлан, айлан. Булбайбы? Жабылды. Көлтөр командасынын жигиттери. Ортого чыккан алып койду. Көп жайда өтүп кетти деп. Жабылды. Көлтөр командасы. Биринчи минуттарда. Кетти. Турақ менен ойногула, турақ жерден көтөрүлүп атат. Бочка чык дебейсиң, эмне болуп атасың? Зачта кеш керек болду. Турақ көтөрүлүп атат жерден. Сүзбөй атасың, чыгып кетти. Полуфиналга. Анан кирбейби, тарчы көн албай. Кубат кел! Төлө! Кубат кел! Арттан түзбөй! Спартак менен Баатыр. Баатырдын оюну. Өлө сайын сатып бердим. Баатыр менен Спартак. Стоп. Эндико менен. Молодец. Булак жеңил деген бул, э? Калдырбай, жетпайт. Така мен окшоштура албай атам муну эле. Ох, салды. Гол. Ой, салды. Нападающий, эй! Төрт, жети! Эки. Келе берчи. 2-0 болду. Татпа, жаман көндүрүп атасың. Кармагандай. Түз турган эмен араң тур. Манасын жазып кетчи. Момундай. Отур экен, отурган. Манастык кичинекейирээк эле. Мындайраак эле. Батарейкасы калбай калып турбайбы? Просто моякта. Мотивация. 15 секунд убакыт калды. Челюсти мындай экен анчы. Жан. Тек. Мына калды, мына. Мына кетти. Беришкенде ошол жакта. Биз дагы футбол областынан республикалык деңгээлде деген бар. Кайсы кетти? Намысын коргоочу балдар бар экени. Жарайсың. Саспа, саспа! Четтеп койчу. Мындай сүрөттөр болсо. Элементы управления. Экран выключен. Элементы управления. Өтө кыйын. Өткөндө мына 32 килограммдык пляжды Мукабелин алып келипчи. Айтып атпайбы, блядь, аны көтөргөн жана импезол деген эле. Чөп кеткен. Жабыш келдик го, э? Кайра чыгып баштан эмеге. Мондай. Элдикова да окшойт. Элдикова, давай! Ой, бля, калып калды дагы. Болду, утту тең, мына мен давай чалышабыз да. Мына орунду менен мына сөйлөйм.